Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Нарын абдан суук экен. Бияк ручка менен жазып атыптыр мына. Ооба, толтура экен. А срок хранения 8 месяцев. Кыйкырба дейм, сөгүнбө дейм. 38-ай кайсы? 38-айбы? Эшикте жүктөлүп аткандарын көрсөтпөйлү анда. Я тебе говорю тоже, сюда подойди, кел бияка. Бүт эле просрочка болуп атпайбы. Эмнеге биякта половина не просрочка, а половина просрочка? 6 ай болгондо бул просрочка. Жетинчи айда срогу бүткөн. Топ Ноч деген компаниянын складынын жарымы просрочка, э. Ошондой көйгөй, достор, нарын шаарында жүрөбүз. Биякта урушуп кеткенге да жетиштик телефон менен. А же болбосо петличка үчүн баштан ары жейт менден. Жакшы. Балалар көрсөк болобу? Салам алейкум. Мисака бериши, мен атым Эрлан Көкөев. Кандайсыз, ака? Силерде просрочка бар дейт ушул жерде. Келгиле, келгиле. Демен чыгып койчу. Жабелан чыгып койчу. Али, тетиксиңарды карасаң. Иштериңиз кандай, беке? Просрочка барбы? Каякта просрочка? Чыгат деп атпайбы, байке? Жок. Иә. Чыгат дегендерди көрсөтүп тур. Ким айтты? Могу просрочка өткөн, Эрлан аке. 18инде өтүптүр. 18 сентябрь 20-жылы бүтүптүр, байке, бияк. Бул каяка? А? Нарын сарында жүрөбүз. Нарын абдан суук экен. Саламатсыздарбы? Просрочкаларды эмне сактап турасыздар? А, просрочка чыкпай элепси товар азыр? Чыгат экен да. Чыгат экен, мына могулар. Ошон бул жерде турбайбы просрочканын Турат. Салган атпайсыңар бу немеге. Бүткө. Эртең Бишкекке жүктөлөт булар. Товар келгенде. Жактан товар келет, өзүңүздөр. Сиз ким болосуз? Супервайзер болом. Менин атым Эрлан Кокулов болот, Мисакар бериши тааныйсызбы? Биз эми жөн эле келе бербейбиз дейдик. Ошол айтып аткан сизге. Жигит менен тартып эле кой. Можете с нами сюда, тут и бийиктегилер менен, келгендер менен. Аяк тоже айтат. Эртеңки менен неме болот депчи. Жазылат. Алар өчөт. Ну, жанагы крысаны травить эткен эме? 22. Цвет, цвет, цвет. Олар просроченный болуп кетиптир. Эрлан аке. Марттын 18инде бүтүптүр алар. 19 чыгыптыр да. 10 ай болгондо 19-декабрь чыккан экен. 20-ноябрь бүткөн экен да срогу. Жакшы эле экен. Мына монун баары просрочка. Мындай экен. Бул дагы 20-жылы июль бүткөн экен да. Аябай эле көп өтүп кеткен окшойт. 6 ай эле срок хранения экен. 23-июль болгондо. Давно бүткөн да, 2020-жылы эле бүтүп кеткен, мне кажется. Декабрларда бүткөн экен да. Супервайзерди чакыралычы. Эжеке, атыңыз ким болот дедиңиз, кечиресиз? Иә, Жайна, Жания. Жамиля. А, Жамиля. Муну муга макул, декабрдан бери бере албайт экенсиң. Муякта тиги А жылдан бери эти бере вообще не албай. продаются. Вот эти вообще не продаются. Кандай А не вот стоят, продаются? вообще чыгарып элек буларды. Вот эти үч түрү тұр. Жок, Бишкекке жиберip атасың. Ооба, эртең келет доставка. Эртең просто машина келбей. Могул деген ошондо 2019. 2020-жылы бүтүптүр да, могучу ноябрда бүтүптүр. Ошо ноябрдан бери өткөрө албай атасыңар бар. У нас биякта супервайзер башка болчу да. Ноябрдан бери өткөрө албай атасыңар. Мына могул жерде 2027. Июльдан бери немете албай өткөрө албай турсаңар аткачы. Ушундай болобу? Не знаете, просто. Мындай да. Жаңы болгон. Мен ошон Даталары аябай жаңы. басылган окшойт, мне кажется. А у нас такого вообще нет. Биякта башка бир өтүп турат, биякта башка бир. Баягы бүт ушундай экен. Мына могул жерде деле ошол декабрдан бери товарыңар бар экен. Мына кайра басылган окшойт учет. Кайра басылган печать жок болсо, доказывать эте албайсыз, айра жок. Өчкөн — это не факт, ребята. 07.08 чыккан туруп, августта чыгыптыр. Канча экен? 6 ай экен бул дагы. Ол да. Баягы бүт эле ушундай экен. Мне кажется. Биякта 07 чыккандар бар экен, 01 чыккандар бар экен. Мына. 09 Жама. 01. Бияктачы. 09.01 2020-жылы чыгыптыр. Годен в течение 6 месяцев, уже өтүп кеткен да. 07.08. Мына 07.08 биякта. Биякта вообще жок экен эчтекеси. Могулар кайра чапталып атыптыр да. Мне кажется, чапталат. Бачыдан еще. 07.08 0 09.01 07.08. 01.11де Жама, как детское питание окшойт. Эмне бул? Что, детское питание эмес, бул порошок сыяктуу. Манный каша бул? Манный каша экен. Сараматан банан экен. 19 бүткөн экен. Август 19. 2018 чыккан, 2019 бүткөн. 19-жылдан бери артка возврат кыла албай чыккан. Так, мунун Мына могулар да өтүп кетти. 2020-жылы ноябрда срок бүттү. 2020 ноябрь бүткөн срок. Кечирим сурайбыз, биздин неме оператор тиги петличкабызды унутуп кетиптир, бети жок. Ошон үчүн кичине үндөрүбүз башкача болуп болуш керек. Так. Ноябрь 19 чыккан экен, ноябрь 20 бүткөн экен. Бул аякта бүт ушундай экен. Тартчы ошол жакты, жана. Коробкалар ачылган. Могу срок өткөндө. Ноябрь. 11 22 ноябрь 21 ноябрда бүттүр. Бул дагы ошондой экен. Бул дагы ошондой экен. Карайбыз. Бул дагы ошондой экен. Карайбыз. Бул да. Мына ручка менен жазып атыптыр мына. Ручка менен жазып атыптыр 2021 деп. Кана? Ручка менен чийип атыптыр. 05 1 кылып жазып атыптыр. Ошондой болуптур чынында эле. Канчасы ушундай экен продукциянын? Ол деле ошондой экен. Булар. Бир жылдык продукцияны 2 жылдык кыла баштаптырбы. Биягында жазылат. Бул декабрда бүтүптүр. Декабрдын 17синде бүтүптүр. Мында вообще эчтеке жок экен. Могу 21 кылып оңдогондо да карасаң. Мында экен. Мына. Могу 20 бүткөн, э? Ооба. Мына оңдоптур. Могу 20 бүткөн канчанчы? 19-чу. 19-. А, ушуларды оңдоптур да. Бул нормально экен, оңдогонго жетишпей калыптыр. Жамбе, келип койдуңузбу? Иә. Муну чыгарылган жыл качан? Так, 2019 деп турат. А бүткөн жылчы? 21 деп турат. А эмнеге муну ручка менен оңдоп койгон? Это биз эмес, тияктан алып ала. Каяктан? Да, может быть. А, ваш номер. Зачем? Алло. А, сейчас. Алло. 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 Угуп атам сизди. Алло. Алло, угуп атам сизди. Алло. Угуп атам сизди. Жок, атыңыз ким? Дайте я вас. Эрулан. Эрулан атым. Я. Эрулан. Ким? Эрулан. Эрлан, эмне болду? Эмне себеп менен бардыңар? Просрочка сатып атыптырсыңар. Сиз? Не сахар берүүсү. Просрочка сатып атасыз? Элдер айтты да, жалоба бар. Айтты. Я. Жалоба бар дейм, элдер айтты дейм. Элдер? Жок, элдер сүйлөй бербейби? А. Барып көрдүңөрбү, бар бекен просрочка? Ооба, толтура экен. Каяктан толтура экен? Келиңиз, көрөсүз. Просрочка болбош керек. Жок, келиңиз да көрөсүз. Валейкум ассалам. Келсеңиз, даталарын алмаштыргандарыңызды көрсөтүп берем мен сизге. Спокойно, чыгып кетчи, макул. Жок, сиз спокойно келсеңиз бияка, анан көрөбүз, хорошо? Сиз келсеңиз бияка. Я тебе еще раз говорю. Я тебе еще раз говорю, ты сюда подойди, ты не тыкай мне, понял? Мен мындай частный собственностьтун канчасына кирген билесиңби? Тыкаешь мне здесь. Еще раз говорю. Я тебе говорю тоже, сюда подойди, кел бияка, кел бияка. Хорошо? Не надо меня пугать вот так по телефону. Эме, Мне, ты это, сен, не мен. ты понимаешь, да? А ты понимаешь? Жок, сен кантип кирип ошол жерден эме? Вот мен менен сен деп сүйлөшпө, байке, хорошо? На вы перейдите. Я же с вами на вы разговариваю. Нет, ты кто такой, скажи? Не, а ты кто такой? Я тебя тоже знать не знаю, по телефону здесь. Кыйын киши болуп атасың. Кел бияка, сүйлөшөбүз. Бишкекке келсең, анан сүйлөшөбүз. Барабыз Бишкекке. Мен Бишкектен не сахар деп кирсең, байке, ютубкачы, мен номерим эмес, мен кебетемди да көрөсүң. Ютуб эмес, ты мне давай этот. Ты мне не тыкай, ладно? Я тебе Давай. еще раз говорю. Эй, там макул. никакой просрочки нет. Если есть просрочка, Жок, келбейсиңби, если просрочки нет болсо, келбейсиңби бияка? мы ежемесячно списываем это. Жок, келбейсиңби бияка, если списываешь, мен сага көрсөтүп берейин. Бишкекке барайын мен. А эмне анан кийин, эгер сен биякта жок болсоң, эмне мага айтып атасың бияк? Кыйкырбачы, байке. Ты кто такой, нахуй? Кыйкырба дейм, сөгүнбө дейм. ТН Алмаз шеф экен. Барып ты мне начинаешь. Номер скажи, байке, номер скажи, я сейчас запишу. Айт сен өзүң номерин. Жок, айта бер, айта бер, я запишу, я перезвоню сейчас, прям ушул жерден чалам. Жок. Айта бер, байке, угуп атам. Бербейчи номерин могу байке мага. Көрдүңүз го? Эрлан байке. Вот это сенсацию. 11.09.26. А срок хранения 8 месяцев. Так, дагы 5 жыл, 6 жыл. 6 жыл. Эрлан байке. М? Өмүр бою жесе болот. Өмүр бою жесе болот экен. Хотя 8 ай сактаган болот. М. Алло. Алло, Алмаз, э? Алло. Алло, Алмазбы? Ооба. Мен Эрулан, жаңырек сүйлөшүп аткан. А я передам трубку сейчас, подождите. Сейчас. Сейчас он вам перезвонит на ваш номер. Не, не надо, не надо. А что, вы только что же нормально разговаривали. Что случилось? Сейчас он перезвонит вам сейчас сам. Давайте. Он со своего телефона позвонит. А, хорошо, еще лучше будет. А это чей телефон? А это меня Алмаз зовут, это мой. А, Алмаз, вы здесь кем являетесь? Я менеджером являюсь. Хорошо. Так, 21ге чейин экен. Эржан, бизде 38-ай бар го. Иә. 38-ай. Так. 3 октябрь чыккан экен, 19-жылы. 2 жыл сактаса болот экен, ошондо октябрь 11ге чейин экен. Маларды көрдүңөрбү? Эламы кел. Эламы кел. 38-ай кайсы? 38-айбы? Биякта 38-ай бар экен. Карагылчы, товар лимитте эчтеке жок. А, бул товарный вид пи? А датасы эмне экен? Датасы түбүндө экен. 21ге чейин экен. Кана 38-ай? Жок, бул неме экен? Серия номери болуп калбы? Бул серийный номер экен, 11. Так, 11.01 январь чыккан экен да, 21. Эшикте жүктөлүп аткандарды көрсөтпөйлү анда. Жүргүлө ошолорду, барып неметкилечи, карагылачы. 22 сентябрь получается. Сакталган. 6 месяцев. Ноябрь, декабрь, январь, февраль. Булар бүтүп кеткен да. Эмнеге машинада турат? Баарын эле Бишкекке салды бересиңер силер. Жок, анан салыш керек. Бүт эле просрочка болуп атпайбы. Эмнеге биякта половина не просрочка, а половина просрочка? Почему? Жок, булар жакта это просрочка эмес да. Просрочка, просрочка. Каяка кетет? Эмнеге жүктөлүп турат анда экөө бир жерде? Салам да. Экөө эмнеге бир жерде жүктөлүп турат? Бишкекке салам. 18инде уже бүтүп кеткен да. Ну, на продажу эле кетип атпайбы. На продажу. А биякта болсо просрочка эместер да турат. Экөө аралашып турат. Все, биякта ачык эле айтышат экен немелерге, супервайзерлерге, если неметсе, алмаштырып берип койгула дейт экен, эгер көрүп калса. Жамиля, кетпей туруңуз, э, бир эки суроо болот сизге. Могул жекчи кандай экен? Тузу, мука. Так, 29-неме болуп калат, апрель болуп калат ошондо. 6 ай болгондо бул просрочка. Бул просрочка, бул просрочка. 6 айга да, туурабы? 6 ай. Мына 6 ай деп бар. Бул уже бул эми просрочка экен. Бул жердин баары просрочка экен. Могуларды кайра чаптаптыр, мне кажется. Мына. Баягы просрочка экен. Баягы вообще просрочка экен. Так, Нарын шаарында ушундай. Мобунда сухарики. Бул 22. Канча сактаган? Мен үшүп кеттим, сен неме берчи, карай берчи, мен куртка кийип келейин. Неме берчи. Адида. Айда. Мама, сейчас. Срок годности получается 270 суток. Бул чыкканы 2019 жылы чыккан, уже өтүп кеткен. Бул дагы өтүп кеткен срогу. 270 сутка сакталат экен, бирок 2019 жылы чыгып тур, азыр 2021 жыл. Ушундай экен. Бунун канчасы экен? 2020 жылы срогу өтүп, жетинчи айда. 7-айда срогу бүткөн. 2020 жылы. Бул жакта ошондой эле толтура экен. Бул дагы. Бул да. Какао экен, какао. Мен тартып койдум, мен жылуу кийип алдым. Бар дейт, эме. Эмне экен? 2020 жылы бүттү срогу. 7-айда. 2018 чыгып тур, 2020. Жамиля, келип коесузбу? Булар да 2020 бүтүп тур. Келип коесузбу? Компаниянын аты эмне, Жамиля? А? Топ Ноч деген компания, э? Топ Ноч деген компаниянын складынын жарымы просрочка, э? Жарымынан көбү просрочка. Жарымынан көбү, э? Монун ичи просрочка бүт. Ушу контейнердин ичи. Вот эти вот. Жүрүңүз. Вообще нет. Просрочка эмеспи? Силерди ким көргөндө эле просрочка турбайбы? Канча? Я сказала, вот до этого вообще утилизация кетет. А, дальше көрсөтчү анда, дальше А, көрсөтчү. дальше мына. Бияктан дальше көрсөт. 2020 жылы срогу бүткөн. Мына 2018 жылы, 2020 бүткөн срогу. Келиң, мен сүйлөп берейин. Жок, сиз бачкачыңыз. Көрсөтүп коюңуз. Алмаз байкеге да көрсөтүп коюңуз. Мына сухарики срок өтүп кеткен 2019, 2021. Жамиля, биякта карап койсоңуз. А, офисный, можно, да, сейчас? Офисный. Сейчас, Алмаз. Бул дагы 270 сутка сакталышы керек экен, уже 270 эмес, 370 суткадан ашып кетти го дейм. 270 болгондо. 2019, 2021. Бир жылда уже. Эмне бул, вообще Китайдан келген продукциябы? Казакстандан келген. Кытайдан чыгарылат окшойт. А, жок, бул аннотация эле окшойт. Так, чыгарылган жерин көрөлүчү. Казакстанда чыгат экен. Элжанды тапчы. Монун баары бүт эле просрочка экен. Эмне экен ал? Просрочка на год просрочка. 2020 эле, уже 7-айда бүтүп калган. 4-мартта чыкты. 1 жыл экен сактоо мөөнөтү. Ошондо. Канча сактоо мөөнөтү, канча экен? Менин сактоо мөөнөтү. Эртең бүтөт экен да бул. Эми муну строительство кирбейсиңерби, эртең датасы бүтөт экен. Жарактуулук мөөнөтү жазбай тур бул жака. 12-январга чейин болгон экен, 20-жылдын. Жарактуулук мөөнөтү деп жазылган. Жок, жарактуулук мөөнөтү өтүп коюптур, өтүп А, бул коюптур. жактан 270 күн болгондо да өтүп кеткен болот. Болчу. 12-январь болгондо. Жазылбаган, э? Берсең, бул эмне экен вообще? Бул вообще 2019-жылы чыгыптыр. 6 ай сактоо мөөнөтү. Охуй. Ушундай экен. Ушуну ачып эле көргүзөт. 2019, 11-ноябрда, 2-ноябрда чыккан. Срок годности 6 месяцев. Дата изготовления 19 года. 19, 19, 19, 19, все 19 года. Мияк деле уже срок годности өтүп кеткен бар. 2020, 12-майда чыккан. Сактоо мөөнөтү 8 ай. Ну, сухари панировочный деген нормальный экен, ордуна салып койгулачы. Нормально. Могу вообще 1,5-2 жылга срок өтүп кетиптир. Бул бир почти бир жыл болгон алыптыр срок өтүп кеткенине. Бул деле бүт баары бир жыл болгон алыптыр. Какаонун баарынын срогу өтүп кетти. Жамиля, менин атым дагы бир жолу Эрлан Кокулов болот, Не сахар берүүчү. Мен жөндөн жөн эле бизнеске киреше жүргөн адамдардан эмесмин. Эгер мен силердин биякта немесиңерде, складыңарда жүргөн болсом, значит, ошол причина бар да, значит, элдерден келген. Элдерден келгенде эле ошол причинаны мен бул жерден көрдүм. 19-жылы өтүп кеткен нерселер жатат бияктачы. 20-нчы эмес, 19-жылы өтүп кеткен нерселерчи. Анан жанагы ким болот, шефиңер болобу, ким болот, жала жаппасын, айтып койгула. Анан силер деле алдап атасыңар бул жерден, Жамиля, туруп туруп силер айтып атасыңар, азыр Бишкекке жиберебиз деп атасыңар. Көзүңөрчө өзүңүз карап көрсөтүп коюңуз мына. Силер завтра эмес, силер 19-жылы эле отправлять этпейт белеңер. Анан бир жыл эмне кармап турасыңар бул жакта? 2 жыл. 2 жыл болду уже, 19-дан бери. Жибере албай атасыңар Бишкекке, алыс болуп атабы? Машина эметип берелиби азыр? Азыр эле жүктөп бербейлиби, бул машина менен алып кете бергиле Бишкекке. Азыр. Дагы бир жолу, компаниянын аты кандай дедиңиз? Топ Ночь. Топ Ночь. Мындай кылганга болбойт. Алдын деле бирок деле коюп койгула, боло берсин. Мындай кылганга болбойт. Бул деген биздин эле эл. Биздин эле бала чакабызга сатып атасыңар, башка бирөөлөргө сатып аткан жоксуңар. Башка бирөөлөргө да сатса болбойт. Конечно. Мен силерге дагы бир жолу айтып атам, бул жерден мага келген ошондой информация, бияктан деген просрочкаларды алып чыгып атат деген. Датасын өчүрүп туруп чыгат экен. Эми көрсөтпөдүм, наглядно сизге көрсөттүм го сокту, туурабы? Ручка менен оңдоп турсуңар, ручка менен элечи, мындай элечи. Ну, эми аны Бир жылдык сокту 2 жыл кылып коюп турсуңар. Да. Поэтому, Жамиля, туура иштегенге аракет кылып, бул просрочкаларды эмне кыласыңар эми? Жок кылып Завтра отправка ошол утилизацияга кетет. Жардам берелиби? Нет, мы сами справимся. Ала кетелиби? Завтра. Бишкекке барабыз, ала барып беребиз, если неметсе. Ошондой көйгөй, достор, Нарын шаарында жүрөбүз. Биякта урушуп кеткенге да жетиштик телефон менен. Эми билбейм, канчалык ишенсе деле болобу, болбойбу. 19-жылы эле кете турган нерселер биякта дагы эле турса, азыркыга чейин 21-жыл болду. Всё, Нарын шаарынын жашоочулары, ушундай нерселерди карап алып жегиле, анткени бул биз талап кеткенибиз менен бул нерселер жок болунабы же ошондой эле чындап эле Бишкекке жиберилеби? Бишкекке жиберсе деле, аны эмнеге жибермегиле, анын мөөнөтү өтүп кеткен нерселерди биз билбейбиз. Мына ушундай складтын жарымынан көбү просрочка болуп чыкты бул жерде.